Бүгүн чыгыш календары боюнча, же болсо ай календары боюнча 16 февраль жаңы жылдын биринчи күнү. Же болсо жаңы жыл кирип келди деп айтсак так болот. Эгер тактап кете турган болсок, түнкү саат 3-тен 3 мүнөт өткөн кезде ай жаңырып, жаңы жыл кирип келген жана ошону менен эле кошол күндүн тутулушу дагы белгиленген. Бул күндүн тутулушу дагы өзгөчө мааниге ээ деп жатышат жана ошону менен бирге сары ит жылынын кирип келиши да чыгыш календары боюнча белгиленип жатат. Бир канча өлкөлөрдө бул өзүнчө майрам дагы болуп белгиленип жатат. Ошол эле Монголияда дагы саган деп белгиленип жатат. Алтай элинде дагы бул майрам белгиленип жатат. Ошондой эле мисалы Кытайдагы кыргыздар, кытайлыктар дагы белгилеп жатышат. Демек бүгүн биз деле чыгыш календары боюнча кирип келген жаңы жылыңыздар менен жаңы жылдын алгачкы күнү менен деп дагы айтсаңыздар болот. Дал ушул күнү биз бир теманын тегерегинде сүйлөшөлү дедик. Бул тема болсо Алтай жана Эл оюн 2018 деген тема. Себеби быйыл Алтай Республикасында Эл оюн 2018 бул чоң эл аралык деңгээлдеги иш чара өтөт. Бул буга чейин бир канча жолу өтүп келген жана бүгүнкү күндө биз көчмөндөр оюну сыяктуу деп элестетсек болот. Бул тууралуу дагы кеңирээк айтып бере турган биздин конокторубуз бар. Бүгүн биз студияга ошол Алтай Республикасынан Индияга кетип, жакында эле Индиядан бизге келип конок болуп турган Ирина Кенсинаны чакырганбыз. Ирина бир эле Алтай элинин көмөккө ырчысы, Алтай элинин маданиятын алып жүргөн, маданиятын таанытуучу эле инсан эмес, Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери деген дагы наамы бар. Анткени ошо Алтай Ала Тоо көпүрөсүн билип билбей түзөм деген бир максат менен 2003 жылы алгачкылардан болуп ошо биздин жергебизге келген алтайлыктардан. Жана биздин студиябызда дагы бир коногубуз Нурзат Айдаркулова. Нурзат дагы бизде ушул Алтай Ала Тоо көпүрөсүнө жаңыдан гана салым кошуп баштаган биздин чыгармачыл инсандардан десек болот. Кыргыз Республикасы маданиятынын мыкты кызматкери, ошондой эле Бишкек шаарынын эл аспаптар оркестринин солисткасы. Студиябызга куш келипсиңер. Азыр эми кептин башында биз Ирина 15 жылдын тегереги болуп калыптыр. Кыргызстанга келип кетип жүргөнүңө бир аз кыргыз тилин дагы үйрөнүп калган. Ошондуктан алтайча кыргызча аралаштырып бүгүн биз менен маек курат. Эми кептин башында бүгүн азыр сиздер жаңы эле ушул бир Бишкекте өткөн дагы бир иш чарадан келдиңиздер. Ошол иш чара бул Алтай элиндеги же болбосо бир руханий жандануу деген темадагы иш чара болуп атат. Ошол иш чара тууралуу бизге маалымат айтып берсеңиз, анан кепти улантып кетейин. Же бүгүн бизде базада жашаган алтайлык база бир канча киши бар. Адамдар санын Наталья Ивановна Токова деген база бир мындай историк аял мындай тарыхты мындай издеп жүргөн. Бул Бишкек элик база узагына болуп калды жашаган. Мындай тематикасы мынын эмне десе жайында август айында Алтай цивилизация деген мындай эмне болду форум өттү. Анан биз Алтайдан келип база киз үйгө алтайлык культураны традиция кандай дегендей биздин боюбуздун тузаланган кабынган кичинекей да болсо боюбуздун жаңдаган чөмүштү киргизип анан Алтай кыраагында мындай тааныштыруу болду. А бүгүнкү күндө база пробуждение единства деп ула Алтайга нинин цивилизация деген бөлүклө анан ары улалтуузу Алтай кыргыз халыктын таазылы жаңыз деп таазылы жаңыз мына орундукта эмдиги үйдө жаңы көрүмшүлүктө эле тарыхтын түйкүлүктүн биринчи болгон кыргыз каганаттан артып калган Алтай жерин бизде мынтип бөлүнгениси жок. Сен кыргыз, сен Алтай дегенде түйкүлүктө кыргызда бизде баарынча таазылы жаңыз жыгач дегенде эмнелери жалбырактары түшүп калды дегенде биз бүгүнкү күндө көрөп анан жаңы биз анан келдик. Барып тематикасын алганда мындай мен адамдарды бүгүн биринчи көрүп атын унутуп салдым, жанын таштап салсын деп. Булардын мына ары түйкүлүккө база келетен үйүк иштеп жеткен эже жумушу биз бир каалык мына ары база көп форумдар анан ошону бул биздин тарыхта Алтай тарыхын Кыргызстандын көп кайда башкасы кайда мындай неси бар дегендейчи
жаңыз болып қайда қалады да, тазылыз қайда деп азамды жүнжу іш болып қалды да. Ирине, біз ұшыл жерден әлі дағы бір қошымша сұру. Мысалы, мен ұшыл сіздердің көмекменен Алтай жергесіне барып келгенмен, ұшыл Алтай жерінде, сіздер дағы қырғызсыңар, біз бір туғанбыз деп айтқан кезде, алар айтышатта, жоқ, біз қырғыз емеспіз деген мәселелер. Бүгін күнді Алтай елінің, жалпы елінің ұшыл темаға болған өздерін мамілесі өзгерді, азыр қандай айтып атышады? Мен саназам бол түйкілікті бізді қырғыз қалық, Алтай қалық деп искусствен әді пайдата, мұнай бөліп салды. Жол жан, мұнды маданиятта жан, мұнды государствада жажаған ол сұрақта айтса политикалықта, мұнды жан көрімшіліктелі. Біздің қанша орыс қалықлақ ұжа жажап, менталитеті сіте сана көністі көпсе бә адамдардың орысша болып, оның үшін мен бүгіні-гүнде бойымның Алтай адымды алып жүрген жоқ Ирина болып қалдым да. Оның үшін емді бүгіні-гүнде мен Ирина болып қалдым, бүткіл жаған государства Россияда түйкілік біздің аз қалған Алтан мен Алтайлықтарының көрім шүлтезі басасы олып жедет. Ана бір қанша өйді біздің Алтай қалық бұл СССР болып, 15 республика болып, бүткілінші Москваға подчинениеде болып, анан жаңы бұл қалғаншы-қалғаншы жылдарда бұл ойғанып келеді. Мен Алтай, менің Алтай қалғымның тазылы қайда деп, мұнды ішің жүге келіп. Анан мен бүгіні-гүнде бірінші келген 2003 жылдан, мен база, ой, мен Алтай, мен қырғыз емес деп келеді. База, а мен әй, сені Алтай қырғыз сізді ұрғышып қаласын да. Жоқ, мен Алтайлық деп, Россиялық Алтайлық деп. Анан тарықтымнай біліп, арайынан шыңдеп келгенімді, бізді кетепті, бізді оқығаныз жоқ, университетті оқығанда база бізге айтқан жоқ, бізді ой, татараман қолдар, біздің емес орыстарға болуш деп, мен даже бұндай жаш өйімді телевизияның мүлчі көріп жатқанда, ой, орыстардымда жеңіп жатса, ой, татараман қолдар біздің емес орыстар, бізді жеңіп жатады деп орысқалық. Үшін біздің қағаныздай ғана еш кетептен бірді яштан алай қамысқа сақталғаны, қандай болады, оны біліп жүресті. Жемдігі адамдар, мен санзам, жемдігі жаш үйе келіп жатқан өйді, бойысың республика Алтай деп адалалы, республика Алтайдың бұл біз қайдан келген қалық деп енді таңып, жаңыдан-жаңыдан бұл ел ойындарға база әмді жаңыз туған қалықтарғысты шақырыпындай ойғану башталып жадықты. Рахмат жоңызға, Нұрзат жоғарда біз айты өттік, ұшыл Алтай Алатау көпірісі деп бұға чейін бір қанша абдан көп іс-шаралар өткенде, мысалы ұшыл әле жаңы Ирина жаңын келген жылдары абдан қиын болған. Бұл мәселені, мысалы, көпшілігі қабыл алған емес, түсінген емес. Жаңа ұшыл әле кезде, мысалы, біргелікті іс-шараларын өткеру бойынша да өте көп орчылықтар, қиыншылықтар болды да. Бір ошыға қарай Ирина мындай аябай көкпеттікке салып деп теле айтсақ болады. Ошондоп жүріп бір қанша іс-шараларды өткерген, бүгін ошол ағымға сен дағы жаңылы қошылып баштап тұрсың, бүгінгі барған іс-шара саға қандай тасыр берді? Маға бір башқача бір ергі, башқача бір толқын болды десем болады. Мен Ирин Эженін 2014 жылы жаңа концертін интернеттен көргім, анан Эженін ұрларын мен шыл интернеттен көріп, ұрларын ұғып, бірақ жаңағы интернеттен көргенде анчалық сезім болмайды. Бұл жанынан башқача, энергия башқача бір ергі алады кезін, бір жүрегім башқача бір ел жүрегі толқында олар болды. Мұндай сезімге көптен бері бол әлек болшы. Анан айы елдің дағы мұндай ұшыл жерде семинардаға келіп қатышқан ағай ежелердің дағы жүздерінен башқача бір эмоцияларды көрдім. Аларды көріп айы сүйініп кесін мен ұшындай башқача бір сезім болды, ұшында Ирина жанында жүргеніме, Ирина жеменен ұшындып бір шығарманы атқарып қалғаныма айай сүйіндім, сыймықтандым десемде болады. Бүгінгінде ме дуэт атқару нарғанда өзгөчө жаңылық түрлері дағы шығып келе жатады. Ошоны менен біргеле, мысалы, сілер дағы ұшыл жаңы бір дуэт дайырдап жатпысыңар да, аны біз елден озынып, башқаларда мұрда біз көрүүчүлөргө жеткерели деп ниет қолатасыз. Жаңылы дайырданып жатқандығына байланышты, Ирина азыр толық жаттап өтелі екен, бірок бұл сіз бұға чейін атқарып жүрген шығармай, ұшыл дуэт бойынша қысқача айтып берсеңіз, анан мен деле ұшыл бұлырға мұндай айтқанда бұлырды Асан Жақшылықов ағай жазып қойған екен. Ағайдың ұрын біз кітептен көріп қалу өлі, анан Шахзада Жегедағы текст айы жағып қалып, ұшыл қырғызша деген шығармаға обон шығарып берді.
Анан обон чыгарып бергенделе. Көп убакыт өтпөйлү буну мен чак түштүн ырдап калдым. Анан ошол эле жерде ырдаганымда буну интернетке жүктөгөнүбүздө ошол жерде Ирина эже бул ырды байкап калыптыр, байкап анан жакшыра экен деп туруп Ирина эже мага эме кылды. Дуэт кылып ырдайлыбы деп ошо Кыргызстанда келип калганда сунуштады. Идея эжеден чыкты, анан мен аябай сүйүнүп колдодум аябай. Анан эжекөөбүз бир кеч эле даярдандык, чын ачыгын айтыш керек. Анан колубуздан келишинче аракет кылалы эже. Ошондо азыр биз эми Ала Тоо Алтай дуэти деп айтып койсок да болот, же болбосо Ирина жана Нурзаттын аткаруусундагы Ала Тоо менен Алтайдын кыргыздардын бир өзгөчө бир айкалышкан музыкалык чыгармасын угуп көрөлү. Жерин даңтап, жерин даңтап.
сиздердин жаңы чыгармаңарга ийгилик каалайбыз. Эки өңөрдүн тең үнүңөргө баракелде. Анан бул жерде кыргызча кыргызча дурдап калгандан Ирина да акыры кыргыз болуптур. Болгон эми Кыргызстандан бир жигит таба ал эле калыш керек болду. Алтайлык сарайда Алтайга барганда сен баарынча кыргыздарга саатынып салдың деп. Эми бул ырдаган кыргызча деп ырланып кийинден барып Алтайга барып айтам, эй баарынча кыргызча деп коёюн да. Ошол эми эл оюнга келе турган болсок. Эл оюн бул алтайлыктардын бир сыймыктанган эң чоң иш-чараларынын бири. Жана бул дагы биздин баягы биз сыймыктанып аткан көчмөндөр оюну сыяктуу 2 жылда бир өткөрүлүп келе жатат да. Быйыл дагы Кудай буйруса ушул жылдын жайында, июль айында Алтай жергесинде ушул оюн кайрадан өткөн жатат. Учурда мисалы Алтай жергесине барып, Алтай жерин көргөнү кызыккандар абдан көбөйүп баратат күн санап. Эми ушул эл оюну тууралуу сүйлөшө турган болсок, эл оюнга барып көрүү, аны катышууга кандай мүмкүнчүлүк алса болот? Мисалы, кантип барып көрсө болот биздин Кыргызстандан? Же бул эл оюн деп биздин республикада эл оюн деген анын ады да аталган бүткүл калыктардын эл деген ал жаңы Алтай калык эмес, эл деген ал баарынча бул кишиликтин жанын ошо дүйнөсү да. А бирок оюндардын арасында бир Алтайга тиешелүү оюндар болот да, же башка мында же бул эл оюн деп эмне башталган? Жаңыдан бул 90 жылдардын кийинен калыктар ойгонуп, жаңадан бу боюнун таазылын, таамырын сананып, анан кандай оюндар болгон, кандай традиция дегенди, кандай нени сактап келгенин булардын ой казып алайыз деп бу эл оюнду баштапкы биринчи айтса калык боюнун каанында сакталган боюнун баарынча оюндарын, күй кожоңдорун ой казып анан биринчи анди болгон эмдегөйдө бул калганчы жылдарда бизге бүткүл дүйнөдөн бүткүл башка калыктардан келип анан Кыргызстанда же бумди эл оюн деп аталып кандай да болсол правительственный уровеньде болот да, кимди чакырат кимди чакырбайт дегенде оон үчүн бош адамдар өзү бою барып көрүп се жолдорун бою деле кылып мындай чакыргандары же биздин айтса элита дегендейчи мындай боюнун абу күйүүчүлөр деза база министерство боюнун мындай улустарын чакырат. Анан биздин республика Россияда мынта кирген болуп се республикалар Хакасия, Якутия, Тува, анан Калмыкия деген иште башка-башкадан мынта Россиянын ичинде көп болуп каласты. Кыргызскага да там башка калган калыктары се республикалар. Сонун үчүн се бүткүл жаан государстволардан мында күчү да жетпей калат да ош республикага. А Москва баарынча мечтешкенде эмдигүйдүн политика көрүмчүлтөзү базандый да. Бизде бул кыргыз каганаты да кыргыз территорияны биздин бүткүл жаан территорияны искусственно разделённый деп айтат орустап. Сонун үчүн десе мен санасам да кыргыз каалыгы Алтайга барганы мен кайда да башка жерге баргам деп айтпайт да. Өзагында мен күнзөп жадым. Кыргыз каалык Алтайга барганда мен Алтайыма жанып келдим деп айтсын депчи. Жанып анды көрүмчүлтөдү болсун деп. Мен кайда барып самолеттан түшсөм да Кыргызстанга келсем эй карын жанып келдим деп сүйүнүп жүрөсүм да. Оон үчүн мен күнзөйсүм жүрөктөн сана күнүмдөн кыргыз каалыгы жаңы эл оюнга эмес баарынча биздин мындай жан колбанып тизе ойтак кайрамды биригүүгө келсеңиз жакшы болот деп да. Ошон үчүн баары жок Кыргызстанда мен өзүм чакырам. Жок келсин депчи. Анан андан эл оюн дегени мен санасам эң жок бизге жакын каалыгыз кыргыздар, хакастар. Анан Алтайга барганда баарынча бүткүл биздин каалыктар келгенде бою бойсо таанышып, баарысы тилисле оңдошуп же баарынча түшөнөсүздөр. Бир нинин деси таазылы жаңысы болгонда оң үчүн кыргыз каалыгын айтасың эл оюнга мында өзү бою адамдар барганда анда эмне болбойт да мен башка жерге баргам да эмес мен жанып келдим деп айтса болот бүткүл Россия калкы. Эми үчүн бүткүл Россияда Кызыл Жар жерине, Урал тоолоруна, бүткүл нинин Горный Шория деген жаңы көзөн деген калганчы каганат турган жеринде ол баарынча кыргыз каганаттын жерлери болот. Эми кыргыздар бизди таштап кеттик да. Андан калмыктар айтат да бизди Алтайдан бизге кетип калып анан
Алтайлар кайра бизге качан келет деп жолду карадысыла карадысы деп анан көздөрүс мындай сып болуп калды деп. Ошо силердин бир тамашаңар катары ошол, кыргыздар силер деген Орто Азияга кеткен боюнча ошол жактан коондарыбызды көрүп эле унутуп калдыңар. Мен санасам ал да мыйта кыргыздар кетип калды дегенде эле алтайлар атып калды калган дей эмес. Ол бүткүл мындайжан жер биздин болду да да, биздин же мен жаңсы менин деп айтпайын, бүткүл мындай калыктар көчкүн калык болду да биз. Көчмөн калык. Да, ошон көчкүн улустун жери жаңсыла мен бу мындай деп айтта, мында бүгүн конуп алып, анан ары көчүп адына минип кетип калат. Эми негизи ошол кыргыздар Алтайга көбүрөөк барса деген демилгени көптөн бери айтып жүрөсүң. Самолет менен Алтайга алып барсак ошол жакты көрбөсөк деп эми Кудай буюрса быйыл дагы ошол эл оюн 2018 бул бир чоң бир шылтоо болуп турат десек болот. Ошону шылтоо болуп ошол эл оюнду көрүш үчүн дагы Алтай жерин көрүш үчүн дагы жана чындыгында сен айтканда ал жерге барып түшкөндө эле туугандарын көргөндөй эле болот, элдин баары окшош. Биздин жарандар да кызыккандар болсо барып көрүшөт болуш керек. Азыр бизде бир тасма бар сюжет алынын биз Алтай тилинен кыргыз тилине котордук. Алтайдагы Эл Алтай телеканалы даярдаган сюжет бул эл оюну башталып жаткандагы даярдалган сюжет. Азыр сиздер менен чогуу көрөлү, анан кийин маегибизди улантабыз. Эрте таңдан баштап эле бул жерде баары кыймылга келе баштады. Анткени эл оюнга Алтайдын баардык аймактарынан башка республикалардан дагы меймандар келишет. Бул жерде суу, электр энергиясы иштейт. Электро колбу паза кеминде иштейт. Эң биринчилерден болуп Оң Кудай аймактан катышуучу топ келди. Оң Кудайлыктар буга чейин көп жолу өз жеринде эл оюнду өткөрүп келишсе, бул жолу конок катары келишти. Алгач эле аш постчулар ишке киришишти. Оюн өткөрүлүүчү жер жакшы, болгону көп жайган жамгыр бардык жерде сууну көтөрүп жиберген. Келген коноктор зеригишпейт. Ырчы, оончу, көмөкөй ырчылар эл оюнун шаанисин көтөргөнү келишип бекер турбай, тамак да жасашып, иштеп да жатышат. Бул жерге көп спортчулар, артисттер келген. Алар үчүн палаткаларды орноттук. Эми дагы көп адамдар келиши мүмкүн. Азыр билбей турам. Алардын канчасы конуп кетишет, канчасы конбой кетишет. Конокторго кой союп даярданып жатабыз. Эми билбейм, жетеби же жетпейби. Эл көп, кетишинче беребиз да. Оңдойдун делегациясы эң жаандарынын бирүзү текши. Оң Кудайдын катышуучулары эң көп 180 адамды түзөт. Оң Кудайлыктардын спортчулары, артисттери буга чейинки мелдештерди байгелүү орундарды бербей келишкен. Ошондуктан бул жолу дагы абдан катуу даярдык көрүшүүдө. Суугу суук, жан жаады, бирок биздин жан дүйнөбүздө жылуу. Анткени бүгүн майрам. Биз 100 ашык спортчу, маданий кызматкерлер болуп келдик. Тамак аштардан болсо көчө жасайбыз. Чай, компот суусаган адамдарга, нан, борсок бышырып жатабыз. Суусаган неге ушка? Алтай калаш бужурстеадыр, спортсоктор бужурстеадырыз. Иш чаранын көркөм жетекчиси палаткаларды орнотуу боюнча адис болуп кеттим деп күлдү. Төшөк жаздыктар кургак болсун деп жата турган жерлерди бийик көтөрүп жатышат. Эртең менен тургандан бери жигиттер 10 ашык палаткаларды орнотуп жиберишти. Аймактын эли бул майрамды улуу кичүү дебей бириминдикте уюшуп, кичи мекендин атын бийик чыгарабыз деп аракеттенишүүдө. Коноктор коно турган жайларды даярдап жатабыз. Ичкерки жакта дагы атайын жайлар бар. Улуулар, жаш балдар курсактары ток болуп жылуу жерде укташсын деп аракеттенүүдөбүз. Эң төс аялгасызе бала барга жанылуу сүзе тем жак үзе жылуу жерде ыктасын. Алдын ордо жөгүзө куракта болсун. Чагарын ток жүрсүн. Каноздун делегациясы база түстетен. Каноз аймагынан 100 ашык спортчулар, көптөгөн сынактын катышуучу жеңүүчүлөрү келишкен. Бу эң жаан учурлу эл оюн болуп жат. Ону үчүн десе, чоң салтанаттардын бири эл оюн болуп жатат. Бардык алтайлыктар биримдикте жогорку деңгээлде өткөрүп алышыбыз керек. Спортчулар жеңиштерге жетсин, ырчыларыбыз жакшы ырдашсын, курсактары ток болсун деп койдун этин алып келдик. Жетсин деп бастыра, үзү, курзак лазарага ит жуулу
койдың етінде келгеніз. Улаған аймақтың дұрғысқан айлы дүртінде база шақпыр ашып, ойның жаңы жұғызылы ерте таңындалы. Улаған аймағынан келгендер нордосында ерте таңдалы талқанды чайын қайнатып, жердештерін күтуге даяр. Мұнда мектептің аш босшылары дағы іштейді. Көп адамдарға тамақ беріп, жетішіп үйреніп қалғанбыз. 150-дей адамды күте аламыз, дейді Алена Тадышева. Күшке келішпес деп, қазаншы Алена Тадышева айтады. Жақшылығын жақшылап ондыс. Ден сасыда жер болса, жекем жоқлаймдыр. Жақшы еле ұқтап тұрдық. Бұл жерге келгендердің бары бір туғандай ал ақуалын сұрап жүрішет. Бізде сұйық қойу тамақтар болот. 100-200-ге чейін кеші келет деп күтіп тұрауыз. Андан ашық болса дағы тамағаш жетет деп тұрауыз. 100-500 кішіге ле билет деп тұрыс. Анан көп та болса, анан алдырбас. Салтанатқа көз салып, тәртіпті қарау үшін қазақтар келішкен. Алар ерте таңдан баштап түн кергенге чейін мұнда көзімөл жүргізішет. Елдер жақшы қабыл алып жатшат. Біз таңғы жетіде іш баштағанбыз. Түн кергенге чейін ұшу аймақты қайтарабыз. Алтай елінің Россия Федерациясының құрамына кіргеніне 260 жыл. Алтай Республикасының 25 жылдығына қарайдағы атайын іс-шаралар өткөрүлөт. Салтанатқа даярдықтар жақшы, делегациялар келіп жатшат. Жатат тұрған жайларды, тамағаштарды даярдадық. Телефондарды зарядқыла тұрған мүмкіншіліктер дағы бар. Бұл тиландыда палатасында қалада су өткөрілген, түнілі электрод күйер, керек тезе телефондарды зарядқа тұрғызар телер бар. Жашқары дебе ел ойнота тұрған жыландуға елдер ағылып келе ашташты. Салтқа лайық жалама байлашты. Үш жаштағы Саша Тойтунов дағы жақшы даярданып, ел ойынға алта елерін даярдап келген. Адамың ады сұрғым өр күндірге дешен ирай, қойошанда құлялар күнге күй мұзылдай, жаш-жаш-жап-жап. Баштары сулап кет, адабы саттығы келіп жақ, бішкен ені еккәс кет, адабы өзбістіңден келіген, бішке құзу еккелген. Ел ойын Алтай Республикасын борбору толу Алтайдадағы қызу жүріп жатат. Айлы күнді кебірен Алтай, амыренші тұш тұрсын. Албатыбыз үңшісін өсек бұры үңдөй. Ертеден кечке чейін салтанат уланып, чүйден, турачақтан жана башқа аймақтардан келген мадан ешмерлер шаңға шаң қошуда. Ере чүйдің таланттар Роман Саланханов менен Чейнеш Керек Себесовалар ырларын көрүүчүлөр көз атышты. Мында бастыран нөкөрлер, мында қанша жыл көрішпен, жаш тұрында құрыранген нөкөрлер, кемде де бір жыл көрбеніз, кемде де 10 жыл көрбеніз, кемде де 20 жыл көрбеніз. Бұл жерде жалаң достор, ескі таныштар, қанша жылдан бері көріш еліктер. Гейлеріменен 1 жыл, гейлеріменен 10 жыл, гейлеріменен 20 жыл болып кетіптір көріш еліктеріне. Бұл кезі күшілердің майрамы ол жадат. Салтанатты Хакасиядан башқа Артастандан жана башқа республикадан келген қонықтар уландып жатышты. Қараңғы түшкенді, ар башқа республикалардың келген өнерпоздор жағылған оттың қолдорына от тұтан тұшып, от тайланышты.
Тоолу Алтайда эл оюн Спартак стадионунда уланып жатат. Салтанатты түз эфирде көрүп туруңуздар. Биз түз эфирде улантабыз. Студияда отса Ирина Кензина, Алтай Республикасынын көмөкү ырчысы, Кыргыз Республикасынын маданияттын мыкты кызматкери жана Нурзат Айдаркулова дастандардырдап бизге белгилүү болуп жүрөт жана Кыргыз Республикасынын маданияттын мыкты кызматкери. Нурзат эми ушул чыгармачыл инсан болгондон кийин момундай Бишкектин белгилүү оркестрында иштеп жаткандан кийин бул музыкага өзгөчө бир маани берип карасаң керек. Алтай менен кыргыздардын арасындагы чыгармачылык музыкалык өзгөчөлүктөрдөн эмнени байкай алдың? Мен бул кандай десем, жакында эле аябай бир Алтайдын гана жүзү болду. Бул этно байыркы кайрыктарга бир кайрылып, ырдап көрсөмбү деген оюм да бар болчу. Анан кийин жана Кудай өзү эмнени кааласаң ошол адам жолуктурат демекчи. Анан Шахзада эжекебизди жолуктуруп калды. Шахзада эже жанагы күң балдары, мен кыргыздын кызымын, ошондой эле ушундай этно ырлардырдап ошо ырларды чыгарып жүргөн ачылышында ырдалганыр. Анан ошол эжеге ошол замана студиясына барып чогуу түз эфирде бир чогуу болуп калдык. Андан 2016 жылдын мыкты автору деп ага наам бергенде мен ошол эле жылы жылдын мыкты дастанчысы деген номинацияны алдым. Алата Таңшет долбоорун. Анан ошол жерден эже менен заманага чогуу конок болуп барып калдык. Анан ошол жерден эженин ошо чыгармалары менен абдан кызыгып, анан кийин өзүм дагы ушундай ырларды ырдасам деген оюм бар эле деп эжеге айтсам, анан эже мага жакшы бир ырларды жазып берди. Ата эне деген чыгарманы жазып берди. Биринчи эле ошо ата энеңдин батасын ал деди окшойт. Анан ата эне деген чыгарманы ошол башында этно кайрыктар ырдалат. Анан андан кийин бир көз мончок деген чыгарманы ырдап берди. Ошентип мен ушул байыркы кайрыктарды издеп баштадым да, мындайча айтканда. Анан ошол интернетке кирип этно ырдаган ырчыларды деп туруп, мен ошо Юлияна эжекебиздин, Ирина эженин ошол чыгармаларын мен такай угуп, Ирина окшоп көмөкөй мен ырдайын деп айтып көрүп атасың, аракет кылып көрөм, ошо секреттерин үйрөтүңүзчү деп эжеден жүрөп үйрөтүңүз деп жардам сурап атам. Эми бул Нурзат Кудай буюрса эл оюнга барып катышабы деген маселеге келсек, же мен санансам Кыргызстанда аябай көп жайалта мындай Кудайдан сакталган мындай кыздар көп болсун базы, өзөгү жүрөгү тазачымы. Ошон үчүн мен санасам бул мындай улуска же бул мындай жайалта дейт да, бизди мындай аңылуу улус, демдектүү улус дейт да, Кудайдан сакталган дейт. Ошон үчүн андай улуска баарынча жөмөшүп болушса жакшы болушса. Анан мен бая айтып салдым да, мени кыргыз Алтай деп бөлүнгөнүм жок деп. Анан кыргыз каалыгымды издеп 2003 жылда биринчи келип, ошон үчүн мен бул Кудайдан мындай жолуна база сүйүнчү айтып бул мындай кемге Нурзатка жолуганыма жайалтазы жан база көксө таза мындай ар жанан мындай каалыктын каалыгы эле жер эле тудуш кол болуу да, кине неси тудуш деп айтатабыз да, ар жанан жайылган деп. Ошон үчүн мен база жоолусундай кожо иштелген жумуштар жакшы болуп бүтүп, анан боюмда чоң концерттерим бар Алтайда. Анан эл оюн деген неге оза барып барганда Нурзатты база программа кылайын деп келсен чакырып турам. Эмдиги уже Ирина ушул жерде дагы демек Нурзат бара турган болуптур, дагы бир сурай кете турган нерсе да, мисалы Алтайда мени таң калдырган дагы бир көп эле нерсе таң калдырды негизи. Анан дагы бир маанилүү нерсе, мисалы ашууларды ашканда бийик тоолорго чыкканда силерде сүйлөбөйт экен да. Ошол таксиде бара жатканда, машинада бара жатканда дагы ошол элдин баары музыканды өчүрөт экен, өздөрү да сүйлөйт. Өйткени ошол тоону ашып түшкөнгө чейин баардыгы унчукпай өтүшөт экен да. Буну баардык эл ошондой кабыл алыптыр да. Анан бизде мисалы ашууну ашып баратабызбы, негизи көңүл бөлөбүз, эми ырдап сүйлөп эле аш беребиз да. Силерде эмне үчүн ушундай? Ол биздин мен санасам бул Кыргызда да ол бар. Эмне үчүнсе биз тарыхтан тооларга, сууларга мындай сыймыктап киребиз да, ээлүү деп
нейленеме тынду, айка күнгі тоудың езі бар, суының дегенде. Біз ажуларысқа тоқтап, жалама булап, айдынып, бұ ажу дегене ол база күздің бейке чығып, ойтақ түшкені ті. Андел оқ күздің салымына ті, Алтай Құдайыстан айдын жады, степ асманға алқы жысты есті. Андел ойда біз Алтай адамдар машиналы барытта жатқанда музыкасын өшіріп, анан сөйлебей молитва дейді, алқыш айдып, алқанып, өтесі ол жергізші. Дағы бір мәселе, ұшыл, мысалы, Алтайдың жеріне барып, тол орына барып, анан кем, біз жатқанда концерт қойып, бұрда бергендерді көрдім, да? Мысалы, Атайын ұшыл, мысалы, тол ор үшін, дарақтар үшін де бұрда бергенді. Бұл дағы мен үшін айбай бір таңғалышты болды, да? Ошол ырдалган көмөк ырлар мүмкүн ошондон улам дагы өз күчүнө келип аткан болуш керек. Эми көмөк ырларыңан сендин дагы бир көмөк ыр угалып, бул эми өзгөчө аткарууга бир топ татаал болгон жана дагы көбүнчө эркек кишилер аткарган, бул аял кишилер өтө сейрек аткарган көмөк ыр болуп атат. Ошонун биринин алып жүрүүчүсү болуп атасың. Эми бизге көмөк ырларыңан бирөөнү аткарып берсең. Же бул биздин бул көмөк кайчы кай деген база байлап жүргенін бұл қырғыз жерінде база манасшы. Манасшы ол арыдянан, Құдайынан, асманан база бабалардан жан күчінін әкеліп, анды жан байлығы бар. Мен бойымды қайшы деп айтпайым, қайшы деп айтарға мен бізік өзімім жоқ. Құдайдың бергенімді күшінек өлізін, күшінек байлығын ару алып жүрейін деп. Өз әгімді жүрегімді не бар, мүтті шығарып жүрем. Қайлағаным, қайлағаным де қай дегені алқыш болзын. Қайдала болза алқышым айтып, бияным айтып, қайдала барғанымда бірінші алқыштан баштайсын да. Оның үшін бұл қырғыз керіне, халқына, барынша бұл дүниеге, албаты жоуына, тоғыларына, суларына сыймықтанып, алқышымды айтып жадым. Сен бұл дүниеде де көп жерді қыдырып жүресің, жақында Индиядан келдің, Түркияға көп барасың, Азербайжан біздің көп жерді қыдырып жүресің, да? Анан эми ошол жердің барған жерлерін бардығын эле ошондой аткарып жүресің? Барынча мен алқан жүресің да, алқышымды айтып. Айла күн қайдала түңей тиетті, біз пойыз бөлініп қаласыз да, сен қырғыз мен Алтай мен Азербайжан деп. Айға күнге асманға біз түңейледі. Оның үшін алқышымды барынша халықтарыма айтып жүремін. Thank you.
Рахмат, чармачылыңа ийгилик каалайбыз. Нурзат эми силер ушу дуэт ырдап бул Алтай маданиятына да аралашып калгандан кийин сөзсүз түрдө бул тилине дагы маани бере баштаган болушуң керек. Анан эми биздин көрүүчүлөр бүгүнкү күндө бир аз кыргызга аралашып калган тилде да угуп атышат. Анан эми сен өзүңдөн сурайлы, канчалык пайыз сен түшүнүп жатасың? Биздин жалпы көрүүчүлөр канчалык пайызда биздин конокту түшүнүп жатат экен? Мен ошол 40-50 пайыз түшүнүп жатам эженин сөздөрүн. Анан түшүнбөгөндөрүмү бул сөз кандай сөз деп өзүнөн эле сурай калам. Анан бизге бир сөздөр окшоштуктары тектүү, түптүү эле экенибиз билинип турат экен. Ошо чындап кыргыз экенин бүгүн да эже да мойнуна алып атат го, кубандырып. Бар болуңуз эжеке, мен сиздей жакшы инсан менен таанышканыма кубанычтамын. Сиздей эжелерден биз үлгү алып шакирт кылсаңыз дагы мына элдин эфирден айтайын. Алдында бир шакирт даяр болуп калды, эми таптап эле чыгарыш керек. Эми бизде ушул эфирде сөзсүз түрдө көчмөндөр оюну тууралуу дагы суроо узатып кетким келет. Анткени сен Кыргызстанга көп келип, ушул жакта кыргыз маданиятына көп аралашып калдың. Көчмөндөр оюнунан сен кандай таасирлерди алдың? Көчмөндөр оюндарынан мен бир болгонум жок. Катыша элексиң? Жок. Мен Алтайдан келгиледи, мындай күйүүчүлөрдөн, мындай кожоңчулардан келген билбейм ким келди. Мындай бул көк бөрүгө келген, улам менин кожо жергештерим да келген болгон. Жа мындай бойлору биринчи да келген болгон, анан мындай сүйлөшкөндө айтат да эмне деп. Кыргыз халкты биз билгенибиз жок. Мындай барып көргөндө баарынча биз турбайбы депчи. Биз Алтайда жашап эмнени билбейбиз да. Россиядан өскөндө кетип эле калабыз Москва. Мындай бөктөп алган депчи, бизди билбейбиз. Анан Кыргызга барып келген, бул Кыргызстанга барып келгени баарынча көп кемине келип барганын сүйлөшсөм айтат да, бул кыргыздар бизге кандай жакын калык депчи. Мен айтасым, өскө, мен анын үчүн барып жашап турам да, мен өзүм боюм туугандарын даап алдым да депчи. Ошон үчүн ал көчмөндөр оюндарында мен таансам дегенде, силер кандай да болсо бойлоруңуз, өзүм государство башка да окшош республикаданчы. Ошон үчүн мен жүрөгүмдө сүйүнчү адым. Бул жыл да мындай көчмөндөр оюндарына база бул биздин бул жагы бүгүнкү болгон база кичик эмеш пресс конференция дегендей андай эмне берип анан биздин республикадан көп адамдар база келип тизе биздин каалыктар бою боюнун мындай түйкүлүгүн билишип канча жылда кайрам даңы неге көп студенттер барган болгон алтаистикагачы биринге окуу кылып алтан бишке жок студенттер анан калганчы жылдарда көп Кыргызстандан көчүп да барган ужанда жашаган калктар бар. Бул көчмөндөр оюндарын айдарга жаранса биздин эл оюну эле мыйтай же менин боюм мындай билесиң да кичине көчмөндөр оюндары эмне бул көчкүн каалыктын баары жок андай оюндары бар. Ошон үчүн бизде ал кичинекей жеи жаан неге масштабный болбойт да жанды да болсо бул Кыргызстанга бул жылынча да келип биздин бул чакырган улуслар бул сүйлөшкөнүнө уксам Алтай эмне оюндар бар, тебек дейт да, камчы чабыш, окча атканы, анан бул сизде база кыргыз күрөш деген барбы? Бизде Алтай күрөш дейт да, көк бөрүнү келет, көк бөрүнү мынан кыргыз жеринен үйрөнүп алдыбыз, биз унутуп салалы. Аны эми биздин ал баштапкы мындай кандай эле оюндар болсо Алтай мындай эл оюн болгондо көк бөрү жогунан бизде мындай байрам өтпөйт. Ал биринчи болуп калды. Анан база келип мындай жаан башка конкурстар болгондо кийиз эле иштегендер аялдар Кыргызстандан барып биздин аялдарды база үйрөттү. Анан үйрөнүп алып энди мындай неси же байлыгы базатын жетип мындай жаңыдан ачылып унутуп салган көп мындай биздин жаңы чүмдөрүбүздү Кыргызстан эле иштеп Кыргызстандан көп адамдар келип биз база көптү алдыбыз. Көп алдыбыз анан эмди ал көчмөндөр оюндарына база Алтай бул баягы Наталья Ивановна Токова өткөргөн несинде
Айдатта биздин Алтай бул Кыргызстанда кандай оюндар унутуп калган, аны болгой келип көргүзүп, мында азыр кандай бар, онча оюндарды спортсмендер деп келип үйрөнүп алса болот деп. Мындай бир андай көрүнүшүл тези бар да. Быйылкы эми көчмөндөр оюнуна келип кандай чакыралыбыз, келип катышкыла? Чакыргылайын, чакырбайсыңар да. Эми биз жогоруда эл оюндун сюжетин көргөндө ошол жерде негизи ачылышын, башталышын көрдүк. Азыр дагы спорттук тарабынан дагы айтып кеттик. Быйыл негизи ошол жыл сайын ушундай эле мындай программада өтөбү же болсо айырмачылыктар дагы болуп турабы эл оюнда? Эл оюнда биздин баажында мындай сценический постановка дегендейчи. Башталса эле биздин баштапкыла от очак энем деген башталат да. От салып, отту байлаганы. Эң биз бул теңирчилик болуп, же бизде шаманизм дейт, мен сансамол шаманизм эмес. Биздин бүткүл каалыктын көрүмчүл тези ай күн эле жер эсиле тудуш, от очак эне, оттан отту байлап киребиз. Мон үчүн бизде бул өткөндө биринчи бардык адамдар чыгып, кайдан келген делегациялар чыгып, ал Алтай жердин оодун байлагылайт. Алтай жерге силерде баса бар, ак сүдүн отка салып, бардык Алтай ашырчагын, анан неси силерде арча дейт да. Бардык адамдарды мен арыптап, тазалап, аластап деп. Мен унутуп салдым, бизде баса аластап дейт. Аластап анан биринчи анан баштайт. Баштап анан түйкүлүктө кандай каалыктар болгон, Алтайдан кемсе кетип калган, кандай каалык бизди жуулаган, кандай каалыктар эле биз урушуп, кайсы кетип калды деген сценический постановка башталат. Системдечи. Анан башталып анан канча 3 күнгө улалып, бардык кандай не түйгүлүктүн бардык кандай көрүмчүлтөлөрүн мынтэ чыгарарга албатыга мынтэ ачып саларга албатанат да биздин мындай жол калган чөйдө база мынтэ көрүмчүлтөсү жан болуп мен санансам не бүткүлүмдү эң жакын бизге калыктардын мындай бардык жакшысын алса жакшы болот бою бою эле мындай колбуу дудупчу тазылы үзүлбөй анан жан байлык болсо деп мен сана күн шүлтөмөн дейт да. Нурзат эми ушул акыркы учурда Алтай тууралуу бир топ маалыматтарды да ала баштаган болушуң керек, бирок негизинен ушул мындан аркы алдыда бир кандай маданий алакада же кандай бир иш чараларды өткөрсө эки элге тең, эки жерде жашап аткан маданий адамдарга тең мындай пайдалуу болот деп ойлойсуз өзүңүн жеке пикириңде? Менин оюмча ошол бул эже ирин эже бул 2014 жылда концерт бул жака кыргыз Алтай деп жандануудагы биримдик пробуждение единства деп ооба ошондой концерт өткөргөн экен эжечи. Ошол ушундай концерттер менен биз элге жеткире алабыз деп ойлойм. Ошол Алтай жергесине дагы Кыргызстанга дагы борбор деле эмес ушул биздин Ош Жалал Абад жергелерибизге да барып туруп ушул концертти берсе элдер дагы жакындан таанышып анан өздөрү бир бунун өзү сезет деп ойлойм. Ар ким өзүнүн жанагы жүрөгүндө бир түпкүрүндө эмне жатканын толгонуп дегендей. Эми Нурзат ушул бүгүн бир өзгөчө күн деп атабыз, жаңы жыл деп атабыз ай календари боюнча. Анан ар бир адам бул эне аркылуу жарык дүйнөгө келген. Сенин ошол жогоруда эне деген чыгармаңды угуп программаны жыйынтыктабайбы? Эне кандай айттым, эненин ат эне деген чыгарма Шахзада эженин, аны мындай мен жаздырып ырдап жүрөм. Азыр ирин эже бул аябай бир ат эне деген ырымды жакшы көргөн. Токон Эшбаевка агайдын обонуна таандык, анан кийин обону сөзү болсо Жалил Сыдыковтуку ошол ырдытат ат эне дегенде. Анда жалпы ат эне азыр бир көрүүчү бизге байланышка чыкты, кабыл алып тур, анан таптап көрөлү. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыңар? Мен Токмок шаарынан Айнагүл болом. Мен суроо берейин деп элем. Ушу эжекебиз жакшынакай ийгиликтүү ишин баштаган экен. Ушу Токмок шаарына келип ушундай сонун эмелерди ойноп, ушу бизде да элечектүү келиндер толтура, ошол келип ушундайларга эмет берет беле дейбиз да, келеби концерт коюп кетеби деп сурайын деп элем. Рахмат. Маалымат иретинде мен айта кетейин, эми эртең кайрадан
өзүн мекенине көздөй учуп баратат биздин коногубуз. Эртең ошондуктан бул жолкусунда жетише албай калат. Бирок кайра апрель айында жазда салттуу музыкалар фестивали болот. Ошол салттуу музыкалар фестивалына Роза Аманова эл артисти тарабынан чакырып алыптыр. Демек ошол кезде келгенде мүмкүн ага чейин сиздер менен сүйлөшүп Токмок шаарына да барып бир чыгармачыл маданий иш-чара же болбосо маданий алака тууралуу иш-чара өткөрсө болот. Анда Нурзаттын ырына угалы жалпы ата-энелерге арналат. Эске салат ата-энем деген чыгарма бул ырды ушул Ирина жайы жактырды. Буну анын мен айтып көрдүм эжеге. Сиз которуп да ырдап көрбөйсүз алтайча депчи. Азыр сиз которуп бериңиз. Адам таштасаң, калчылдап корко баштасаң, жыйылып жүрөк шу этибей, жыгылып та кетең ой, жыгылып та кетең ой. Кармап колуңдан, таш жатса терим жолуңдан, алдыга бираз умтулсаң, ой, акмалап та турам, ой, акмалап та турам. Эрчиген чыгар деп ойлой мен, артымдан да кечен оу, артымдан да кечен оу, сабылып. Колумдан келбей түшүргүм, жонумдан келбей түшүргүм, артыңдан эрчип жүрөм деп ой, атанына баркын оу, эненине баркын оу. Баркын оу, эненина баркын оу, түшүндүм, түшүндүм. Рахмат, атенин баркын. Биле жүрөлү, жакшы чыгарма үчүн чоң рахмат. Эми Ирина, баары бир түпкүлүгүздө бир элбиз деп айтып атабыз, бирок учурда маданиятыбыз бир аз башкача, түшүнүктөрүбүз башкача. Ошондо дагы мисалы өзүң мүмкүн айтайын деген ойлоруң бар чыгар. Мен сага мүмкүн бир сага ылайыктуу, сен айтайын дегенге ылайыктуу бир суроо бербей калган чыгармын сага. Ошо жыйынтыктоочу сөз эфирдин соңунда. Айтып салайын. Жылдар өтүп, калыктар солунуп, башка да болуп, тили да солунуп калат. Жаткан жеринен калыктар көчүп да калган болсо, же качан да тазалоонун өчпөйт, качан да анын тазалыгы өңбөйт дегендей, мен жанып бүтүп жүрөсүм. Кандай да болсо, кандай да өйдө бүткүл государстволор, бүткүл империялар жоголуп калат да. Ошон үчүн андай эле кандай да өйдө туугандарын да алып алгандай мен санансам биздин кыргыз калктын же бул кыргыз калгым деп айтып койдум да. Алтай калкы, кыргыз калктынды качан биримди жан дүйнөдө биригүүсү болот. Биз түркүлүктө чоондубай адалардын жерине барып буга келип жүргөнүмдө ол Кудайдын жаан ижи болуп, ошон үчүн Манастын дейзи, кайчылардын дейзи биздин калктарды бириктирип, жаңы калктар эмес кайда кандай
барынча бүткүл биздин жан жерлерибиз биздин болуп калып, биздин чоң база узагында түгүлүктө болгон дей, каган адысты төзөп алалыбы деп. Жуулашарга эмес, ден тынчылыкка. Жуулашып урушарга эмес, эмди жан жерибиз биздин кайра келсин, анан кетип калган Россиядагы база мен Түмөндө база кыргыз эле диаспорала база көп деп жүрөм да, анан айтасын, мына кетип калган кыргыздар жаңгылап үйүнө келгиледи депчи. Мынан Россия келген эмес, биздин качанда мына кетип калган жерлерибизге кайра биз келдик деп. Генетическая память иштейт, кайра биз келдик деп. Рахмат анда келип катышып бергениңер үчүн. Нурзат, Ирина өкөңөрдүн жаң баштаган чыгармачылык бир алаканга ийгилик каалайбыз. Жогоруда мисалы 50% түшүнүмдү өтпөйбү, келечекте эми Алтай тилин биз 100% түшүнүп, алтайлыктар биздин тилди 100% түшүнүп, ушундай бир алакага жете турган күндөр деле мүмкүн алдыдадыр. Жакшы тилек менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайлы, келип катышканыңыздар үчүн ийгилик каалайбыз. Жана дагы бир жолу айта турган болсок, быйыл жай айында июлдун акыр жагына барып, Алтай Республикасында 30 жылдан бери уюштурулуп келе жаткан эл оюн 2018 өтөт. Бул жогорку масштабтагы эл аралык деңгээлдеги атайын бир чоң салтанат десек болот. Эгерде каалоочулар болсо, барып катышып көрүп, Алтай жерин дагы көрүп келсеңиздер болот. Ошону менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктап жатып, негизи алдыдагы бардык жакшы максаттар, ой тилектер өз учурунда ишке ашсын дейбиз. Биздин программалардын баарын YouTube каналынан кайталап көрсөңүздөр болот. Анчин New TV KG дарегине киресиздер, жазыласыздар. Дайым жакшылыктарды көрүшөлү, саламатта болуңуздар.